Азыр пенсия кошула турганын уктуңузбу? Уктум. Сүйүнүп атасыздарбы? Кудайга шүгүр сүйүнүп атабыз. Рахмат. Мурун 300-500ден болчу эле. Азыр канча дедиң? Мен 500 деп эле угуп турмун мен. Уктуңбу? 1700. Жакшы, рахмат. Şu президентибизге, башкаруучуларга, министрлерге рахмат, ошончолук жардам берип пенсияларын көбөйткөнгө. Бизге бир 2 сом кошсо деле сүйүнгөнбүз убактында. Азыр көп кошулуп атат. Азыр эми мына кымбаттаган иштен байланыштуу ошо кошкон жакшы да бизге. Пенсиянын жогорулашы тууралуу кабар пенсионерлерди кубандырууда. 1-октябрдан баштап минималдык пенсия 8800 сом болот. Буга чейин пенсия жыл сайын 200-300 сом, эң көп дегенде 500 сомго чейин жогоруласа, бул жолу сезирлерлик көтөрүлө турган болду. Мамлекетибизге рахмат. Ушунчалык пенсионерлер жоктоп, эс алып, пенсияны көбөйтүргөнгө рахмат. Мурда кандай эле мисалы? Бирок жашоо жакшы. Азыр болсо мамлекет өнүктү, баары мына таза, чырайлуу. Жашоо жакшы. Анан эми биягына кичине жардам болот экен. Рахмат. Кыргызстаныбыз өнүгүп өсө берсин. Убагында биз да иштегенбиз. Ошо олордун жакшы эмелерин көрүп, небере чебере балдардын жакшы күндөрүндө силерге окшогон жакшынакай кыздар балдарга дуа кылып эле отура берели. Айтканыңыз келсин эжеке. Жарым эле ошо өзүбүздүн леченияларга кетет. Рахмат, ошончолук жардам берип пенсияларды көбөйткөндөрүнө рахмат. Силерге да рахмат. Ушу жаштар өнүгүп өсө берсин. Шүгүр эми пенсия алып эми кичине нарак таракка басканыбызга жарап атат. Аллага шүгүр, ушу күндү көрсөткөнүнө деле шүгүр ооба. Эми жылда эле кошуп атат. Рахмат ошончолук. Элдин немесин колдоп, карлар сыйлап кошкон жакшы да, сүйүнүп атабыз, аябай сүйүнүп атабыз. Мисалы мен 40 жыл иштеп 60 жаштан чыкканмын. Кайдакта иштегенсиз? Мен совхозда, колхозда иштегенмин. Шофер, комбайнер болуп, Кытайда иштедим, жолдо, мастер болуп иштедим, инструктор болуп иштедим. Ар иште иштедим, азыр мына охранада иштеп атам. Кудайга шүгүр. Жакшы эле, заманыбыз жакшы эле. Эми пенсионерлерге утур кошкон аябай бизди кубандырып атат, бирок ошончо продуктта баардык нерсе кымбаттап атат да, ошол жагы жаман болуп атат. Болбосом жакшы. Ушул кабарды Пикирим кошулганы жакшы. Сүйүнүчтүү кабар. Кошулганы менен баары жок кымбаттап атат да. Мына азыр мен чалым инсульт, үйдө кыймылдабайт, ооручан. 8500 сом пенсия алат өзү, ошол инвалидность. Дарыларыбыз болсо ошончо болуп атат. Баары бир жетпейт. Бирок кошулганы жакшы, ошонусуга дагы шүгүр деп атабыз. Бул тууралуу министрлер кабинетинин төрагасы Адылбек Касымалиев билдирди. Анын айтымында учурда эң төмөнкү төлөм 7100 сом болсо, күздөн тарта ал 8800 сомго жетет. Башкача айтканда, минималдык өлчөм 1700 сомго көбөйөт. Пенсияны мына буюрса 1-октябрдан баштап мындай көрүнгөндөй кылып көтөрөбүз да. Баягы жашоо минимумуна карата болот атпайбы? Бүгүнкү күндө 7100 болуп атат да. Анан мурда жыл сайын 200, 300, эң көп дегенде 500 сомдон кошчубуз. Эми буюрса айта берейин, эми биздин 8800 минималдык пенсия 1-октябрдан баштап 8800 сом болот. Бул бүгүнкү күнгө салыштырмалуу 1700 сомго көп да. Бул мүмкүнчүлүк, бул дагы ошол камсыздандыруу фондусуна түшкөн акча каражаты көбөйүп, ошо мүмкүнчүлүк болуп атат да пенсияны ушундай көтөргөн. Ага ылайык социалдык фонд жылдын 4-кварталы үчүн кошумча 4 миллиард 400 миллион сом караган. Ал эми кийинки жылы дагы 17 миллиард 600 миллион сом жумшоо пландалууда. Жалпы чыгым 22 миллиард сомду түзөт. Пенсияларды жогорулатуунун негизги эрежелери жана көрсөткүчтөрү. Жалпы пенсиянын камсыздандыруу бөлүгү 20%га көтөрүлөт. Натыйжада эгер пенсиянын камсыздандыруу бөлүгү 10 000 сом болсо, ага 2 000 сом кошулат. 15 000 сомго 3 000 сом, ал эми 20 000ге 4 000 сом кошулат. 1-октябрга карата өлкө боюнча пенсионерлердин жалпы саны 803 000 адамга жетет. Кыргызстанда 50 000 сомдон жогору пенсия алгандардын саны 1,5 миңден ашат. Эске салсак, өлкөдө пенсия акыркы жолу 2025 жылдын 1-октябрында көбөйтүлүп, минималдык өлчөмү 7100 сом болуп белгиленген. Конституциянын 44-беренесине ылайык пенсия жана башка социалдык төлөмдөр жашоо минимумунан төмөн болбошу керек. Улуттук статистикалык комитеттин маалыматы боюнча, быйылкы жылдын 2-кварталында пенсия курагындагы адамдар 3-жашоо минимуму 8720 сомду түзгөн.
Асель Сыдыкова, Замирбек Тойчубаев, Регион телеканалы.